Ассаламу алейкум, кардарлар! Насип кылса, бүгүн Китайдан товарыбыз келди. Фермерлер үчүн атайын ушундай жанагы суранган болчу клиентибиз, кой жүн алган аппарат. Көргөнүңөрдөй, профессиональный, өтө мыкты деңгээлде, полный набор, запасной тиштери менен кошо. Эми бул коробкаларда болчу, азыр мен кураштырып, толугу менен алып келдим. Бул жакта уже чемоданда болот, темир чемодан. Бул точилкалары, бул уже стойкалары узарат. Мына, көргөнүңөрдөй, узарып, насип кылса, мындай сонун оролуп келген. Могу смазкалары дегендей. Заказ бердирем дегендер алдыртсаңар болот, достор, өтө мыкты келет экен. Негизи ал жакта бизди текшере турган адамдарыбыз бар, текшерип, анан салышат да. Негизи муну алардан мурун жакшылап көзөмөлдөйт. Так что, достор, кайрыла беребиз. Китайдан товар керек болсо, сонун баага, мындай айтканда, андай баа эч ким кылып бербейт. Ошон үчүн, насип кылса, ишеним менен айта алам, алдыртып беребиз, кудай кааласа, сонун кылып. Бул примерно 12 күндүн аралыгында келди, 12-13 күндө келди бул товарлар Китайдан. Атайын мен иштешкен өзүмдүн инилерим бар ал жактан, Китайда өзү, ошол жакта текшерип, анан салышат.